Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Черемушкада жайгашкан мына ушундай төрт этаждуу домдун биринчи этажынан үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Огороду дагы бар. Так дареги Черемушка, Абдыкадыров 139. Булар хрущевка домдор, билесиздер, а кирпич менен тургузулган да. Мына подъезд, биринчи этаж, огороду дагы бар экен. Абдыкадыров 139 деп жазсаңыздар деле чыгат. Достор, мына домдун алдына дагы келип калдым. Ушул домдо биринчи этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Жалпысынан жакшы дом, камералары бар экен, безопасный болот да мындай жүргөндө. Мына биринчи подъездде, биринчи этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мына квартиранын айнектери, и бул жакта двору дагы бар, огороду дегеним төрт тарабын тосуп койгон, а кирпич жайып, өзүңүздөргө условия кыла аласыздар. Бисмилля. Достор, квартирага ушинтип атып, сүйлөп атып келип калдым. Байкаңыздар, биринчи этажга чыксаңыздар, ушул квартира сатылат. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмө, ажаткана, санузел, могул жагы баарыңыздар билген конок бөлмө. Демек, бул жака өтүп келебиз. Бул жак родительский спальный. Үч бөлмөлүү квартира, сквозной экен, а бул жак детский спальный. Коммуникация баардыгы иштейт, техпаспорт бар, закон түрүндө өткөрүп берем деп атат. И могул жагы батарейкалар, стояктар жаңы, айнектер пластик, решеткалар менен экен, безопасный болот да. И мына паровой батарейкалар, байкаңыздар, жакшы болуп турат, а. Жүрүңүздөр, бул биринчи комната болду. Мындай жакшылап көңүл буруп туруңуздар, колдон келишинче сиздерге обзорду берип атабыз. Биякта эле ошо пластик айнек, решеткалар менен жакшы, паровой батарейкалар, мындай местолору менен. И бул жака өтүп келсек, конок бөлмө. Мына кондер бар, байкаңыздар, баары жайында, баары жайында дегендей. Так, бул жака өтүп келсек, кухня, пластик айнек терезелер, мындай гарнитурлары дагы жаңы, жакшынакай, сонун экен. Так, газ вытяжка, бул жак раковина, стиралка. Мага гарнитура жакты, до потолка жапжакшынакай, аккуратный болуп жасалган, достор. Мына сонун. Эмне маалымат берейин, достор, айтыңыздарчы. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Квартира издегендер азыр ошончо. Так, бул азыр санузел чогуу болуп калат экен да, ошону байкап калыпмын. Мына унитаз, душ, баардыгы ушул жакта. Хрущевка дом да булчу, индивидуальный проект деп коет, хрущевка деп коет. Ээсинин номери экранда жазылуу, баасын дагы жазып койгонмун. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм. Ушундай сатыла турган үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбай, аракетти кылып алып калыңыздар. Квартира издегендер азыр ошончо. Кондиционер дагы бар экен. Анан бул биринчи этаж. Биринчи этажды жактыргандар дагы бар, чыгып түшкөн удобный, жакшы болот эле депчи. Демек, аракетти кылып, ушундай квартираны колдон чыгарбаңыздар. 71 000 доллар кеми бар, түшүрүп берет. Болгондо дагы жакшы түшүрүп берем, жакшы соодалашуу болот деп атат ээси дагы.